Туугандар, ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, жалпы курс валют көрөрмандары, саламатсыздарбы? Бүгүн 27 май 2026 жыл, Бишкек шаары. Сиздерге алдыда курс валюттарды көргөзүп беребиз. Баарыңыздарды бүгүнкү Курман айт майрамыңыздар менен, туугандар. Бул жерде Финанс Кредит Банк ачык экен, көрсөтүп коеюн, кандай болуп атат, туугандар. Анда чогуу көрмөкчүбүз. Бир АКШ доллар 87 сом 40 тыйын, бир евро 101 сом, бир рубль 1 17,5 тыйын экен. Бул жерде тенге 0,17 тыйын. Финанс Кредит Банк, банктарды көргөздүк, эми обменканы көрсөтөлү. Обменкада бул жерде деген Coin Change деген обменкада доллар 87 сом 50 тыйын, евро 101 сом 70 тыйын, рубль 1,20 экен. Бул жагында доллар 87 сом 50 тыйын, евро 101 сом 90 тыйын, рубль 1 205 экен, 1,25. Мына, туугандар, тенге 0,18 4. Караңыздар, бирден лайк басып, каналга катталганды унутпаңыздар. Бишкек шаары, Моссоветтен көргөзүп берип атабыз иштеп жаткан обменкаларды жана Финанс Кредит Банкта иштеп жатат. Кеттик, дагы көрсөт. Бул жерде эки обменка турат. Бренд деген акча алмаштыруу жайында доллар 87 сом 50 тыйын, евро 101 сом 40 тыйын, рубль 1 200 экен, 1,20 экен. А бул жагында Талисман Плюс доллар 87 сом 50 тыйын, евро 101 сом 50 тыйын, рубль 1 202. 1000 рубльңуз бул жерде 1202 экен. Ихсан ЛТД доллар 87 сом 50 тыйын, евро 101 сом 50 тыйын, рубль 1 205. Ушул жерде өйдөрөөк экен рубль боюнча. Лира 1,80, юань 12 сом 40 тыйын, дирхам 22 сом, фунт 115. МКС акча алмаштыруу жайында доллар 87 сом 50 тыйын, евро 101 сом 50 тыйын, рубль 1 205, 1,25 тыйын. 1000 рубльңуз 1205 сом. Достор, Бакай Банк иштеп жатат, мына. Доллар 87 сом 30 тыйын, евро 101 сом 30 тыйын, рубль 1,19,5 тыйын, тенге 0,18 тыйын, юань 12 сом 40 тыйын, дирхам 23 сом 40 тыйын. Бакай Банк ар дайым иштейт, майрамдарга да карабайт. Ушундай, ушу менен видеону жыйынтыктайбыз. Сак саламатта туруңуздар, тапканыңыздарга береке берсин. Эң башкысы, туугандар, каналга катталып, видеону бөлүшүп көрүңүздөр. Дагы бир ирет бүгүнкү улуу Курман айт майрамыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктаймын өзүмдүн катталуучуларыма жана конокторго, көрүп жаткан.